Акының болуп биринчи да агасы менен тартышса, баардык эл мага дем берсе, мынаң эки акын бирдей балкышса, биринчи болом мен дайымдаң, акым бар бүгүн балкышка. Жак тилин от коруп, анда жаштарың тилин жанчышса, токтосун атам тоюнда менин акым жок артка кайтышка. Биринчи болгон токомдой мен да биринчи чыктым, эй, айтышта. 22де курагым, калкым жыйынга келген убагым. Токтосун атам тоюнда мен толкун дабырды сунамын. Татыктуу айтыш көрсөтүп, анан таркатсам элдин кумарын. Атабыздын тоюна мына жыйылды жети дубаным. Токтобой улуң өнөрдө менин токтосун болгон ураным. Бейиште болсо деп атам мен күн түнү дуа кыламын. Агайым, берсең ак бата, мен алдыны көздөй жыламын. Тандоодон өттүм мен кечээ, байкең, ишке ашып максат кыялым. Финалга өтсөм деп турам, аттин кыялды кантип тыямын? Кашымда турган байкеме мен кадырлап көңүл бурамын. Ыр кезегин ушинтип мен агама кезек сунамын. Бирок кайда жүрсөң да, байеке, негизи башыңдан түшпөйт тумагың. Өкмөсү кыргыз элимдин, мен төбөңө кантип чыгамын? Чын дилден ой колдо балаңдың, ай, менин чымыңга эле жоктур зыяным. Айтышта күйүп жандыңыз, абамды мыктап салдыңыз. Комуз эмес колуңа бир кездең автомат мылтык алдыңыз. Намысын сактап кыргыздын тиги Баткен жака да бардыңыз. Мен суроо салам өзүңө да, кыйын бекен ал жумуш? Сиз алай чыгып айтышка мына кумарын элдин кандыңыз. Керектей болгон боюң бар, байке, темини ырдап алдыңыз. Тажиктин ой аткан огунан, ай, байке, кантип бир аман калдыңыз? Амансыңарбың, агайын, мында сурайын элдин абалын. Өзүң көрүп тургандай аман менин абалым. Анда суроосун жооп берейин бүгүн Нурсултан деген баланын. Азыр күлкүң анда шоро истесем ошол кейпимди, өлүп кала жаздадым, эмнең ойноп жүрдү дейсиңби? Ажалың кууп жетпесе, бирок өлбөйт делең экенсиң. Артыңдан ажал жетпесең, аны көрбөйт делең экенсиң. Эл баатыры кечеги эл аман элин тоскондо, Баатыр кыргыз калкыбыз, пайда барбы корккондо? Байрагы күйдү бапештин, эй, ошол байрактар барып соккондо. Эми токтосундай атамды бүгүн жоктосок, кантип жарашпайт? Токтосундай атабыз, атабызды бул күндө эскерип ырдап жатабыз. Асыл эле бул киши, эстекен менен бир жүргөн акын эле бул киши, биздей болгон жаштарга жакын эле бул киши. Карачы кыргыз калкына, залкарлар өтсөң өмүрдөн, пайдасы тиет калкына. Далай далай ырларды таштап кеттиң артына, карасак ата наркына. Эми токтосундай атамды бүгүн жоктоп ырдап жатабыз. Айланайын токобуз, артыңыздан балдарың чыгып жаткан убагы, балдарга тийди батаңыз. Залкарлар өтсөң өмүрдөн, карачы заманга тиет кереги. Омоктуу кыргыз калкына атамдын обондору белеги. Океан экен таланты бул ооз комуздун чебери. Эл батасын суранган, мунун эстекем көрсө кубанган. Акындык деген жол баштап, азыр балдарынан уланган. Токомдой болгон эл тапкан жерибиз экен тегене. Токомдой болгон уул тапкан кыргыз ыраазың ошол энеге. Иним, атам экен биз үчүн чек арадан башталат. Милдетибиз, парзыбыз анын ыйык сактамак. Бирок чертилип турсун бул комуз, өлкөмдөн атылбасын чың автомат. Эр жигит элдин четинде, атышкан жоонун бетинде. Кыргыздын мыктың уулдарың ал милдеттин аткарат. Бир кезде тууганбай атаң айткандай, ким армияга барбаса, колуна мылтык албасаң, ал илинип турган калбаса. Байкап турсам өзүңдү, барган жигит сен белең? Айланайын Нурсултан, балбан жигит сен белең? Сендей болгон инимди жандап келген мен белем. Элдик уул болгун деп элмирден калган белегим. Сендей уулдар турганда көтөрүлөт желегим. Кыргызда жакшы бир сөз бар: теректей бойду бергенче, теменедей акыл берсин деп кагылайын терегим. Ырларың менен арубак элиңе тийсин керегим. Ушулар менен бир жүрүп сени кошуун кылып алсамбы? Иничегим, инимсиң, сени токум кылып алсамбы? Теректей болгон иничек, мен сенин отуң кылып алсамбы? Халкыма төгүп термени, байке, кубанттың ушул жергени. Акынга кубат бербей бидаң алакан чапкан элдеми. Теректей бойдуң айттың го, токтобой айтып термени. Теректей бербе сен мени, мынаң уулум деп көрөт эл мени. Отун кылап салам деп байкең айтып жатасың эмнени? Отун кылсаң сен мени, кийин көлөкөлөйсүң, эй, эмнени? Кыргызымдын намысын мендей кыйын уулдар тарашат. Кычыткы кептен айтышып, кызматтан акын жарашат. Ал ырас өзүң айткандай, Баткен жакта жүрүпсүң да, тарыхыңды карасак. Анткенде болбой тынччылык, мына тарыхта калды Ала-Так. Комуз эмес, мылтыкты колуна алып бул байкем да. Аттанып кетип баратат. Баткендин чек арасын сактаган байкеме баш байке берсек, эй, жараша. Бирок абайда, байкең, абайла, мынаң алды-артыңды сак карап. Колуңда комуз болсо экен, дегеле болбосун дедим автомат. Баткен жакты мен айтсам, байкемде мыктың ат калат. Ал жакты коргоп жүрдүм деп, кайран таластык байкем даңктанат. Абайлап ырдап көрсөңчү, байкең, алды-артыңызды сак карап. Баары бир, байкем, таластык, Таластан кимдер жасканат. Тарыхка атың жаза бер, анан мыкты деген ат калат. Бирок эсиңде болсун, байеке, сен эмес, мына мышыкта түпкү атабыз негизи мынаң арыстан деп, эй, мактанат. Ырас, мактансам, минем мактанам, шаттансам, иним, шаттанам. Сендей инилерим турганда барктансам, иним, барктанам. Ырас, таластыкмын өпкөсүз, анткени өпкөнү барып Чолпонбай дзотко берип таштаган. Бара жаткан убагым бабалар салган мук менен байкелердин сөздөрүн ардактуу иним уккенен. Чок көйгөн жерден ойнойбуз, ал кече Чолпонбай берген дух менен. Ар бир кыргыз сактасын бул Ала Тоо деген ордону. Кыргызды бир Кудай өзү жалгады, бир Манас анда колдоду. Баатырың Манас илгертен биз сыймыктан чоң ордобу. Алдыга, иним, сала бер бул акындык деген жоргону. Мейли, жигиттер чыгып шаттансын, жигиттер чыгып даңкталсын, коргогондор мекенге баатыр деген ат калсын. Ар бир кыргыз жигити буйрусаң арыстанмын деп мактансын. Бир гана обом өлмөлүм токоңдун билдирбей турат өлгөнүн. Канча ырчы көрсөм да, токомдой ырчы көрбөдүм. Карачы, далай далай казына кыргызга арнап бергенин. Ардактуу биздин атабыз бүгүн 95 жашка келгенин. Биз болобуз атамдын ушул жерде балдары. Токобуздун бул күндө ополтоодой салмагы, элинин болуп ардагы. Шекең ыраазы болсун сизге, бир атабыздын арбагы. Акын уулдар турганда атамдын бийиктей берет байрагы. Эмиң айланайын, Нурсултан инимсиң, менин инимсиң, жиниме антип тийбей жүр, агалар менен бирдей жүр. Тумак дейсиң, тебетейди. Сен ал жагын илгей жүр, сен ал жагын иргей жүр. Жакшылар менен жандашкын, жамандарды сүйбөй жүр. Агаң келсең, алдыңа шылдыңдаба, сүйбөй жүр. Азыр кабар угуп жатабыз, тойго барсаң, иничек, айтарым, жылкы минбей жүр. Акының чакса сахнага. Калкыбыз демин билгизет. Хан түгүл, мына эрдин да калкым башын бир ийип киргизет. Жылкының айтып бул байкем да жылтыңдап нени билгизет? Мен жылкы минбейм, тек өзүм жылкыны ак калпак кыргыз мингизет. Кадалың уулум өзүм деп, мына башыма калпак кийгизет. Октосундай атабыз мөлтүрү болуп тамчынын, ал мөлмөлүн ырдап барбынын. Ала тоодо көп жүрүп, таң алкышын алган калкынын. Булугуп бүгүн мен келдим, калкым, булуттан түшкөн тамчымын. Азгыра албаган атамды мынаң акча пул, дүйнөң, алтының. Дан азык эмес атабыз, жан азык издеп ар дайым, мына жалпы бир элге таңшыдың. Ээленип нечең калбырдан даң энчисин алган тагдырдан. Жетектеп тобуң кыздардын, ал жок нерсеңди бар кылган. Ооз комуз чертип, ал кыздардан олтурган жерин шаң кылган. Алкынып төксөң, атабыз, мына айырмасы жокко жамгырдан. Кыяктан кооз добушуң, анан кыйланың эстен тандырган. Жараткан, ой, Теңир атамдын, ай, мал дүйнөсүн аз кылып, бирок жан дүйнөсүн бай кылган. Туулган экен атам Тегенеде, туура сөзгөң ар качан чебер эле. 55 жашында тапшырды го эл журтум өгдөп, сыздап Жеренеге. Корголгалык атамдан батаң алган, күндөн бийик, деңизден терең эле. Жан дүйнөңдү жылыткан ар бир сабы жакшы адам от жаккандай кемегеге. Атабыз, арабызда болсоң эгер, арбын ырды калкына берер эле. Ырчы төкмө, комузчу Залкар берген, ыраазымын эки дүйнө менегеме, ай. Күндүн өзүн батырып кыял менен, таңды тоскон элбиз го максат менен. Кыргызымдын намысын коргосом деп, билесиң, жыл сайын казактарга каттап келем. Чек арада тынччылык болсоң экен, тарыхта калсак экен жакшы ат менен. Согуш эмес, комуздун үнү чыксын, жаңырса экен ар дайым аспап менен. Бирден ак, ал бирде кара болчу бул дүйнөнүң адамзат шахмат деген. Чек арада жүргөнүңдү түшүнбөгөн, чынын айтсам, мен, байке, акмак белем. Жер жүзүндө өнөрпостор баш кошсо экен, сахнага тизилсе экен сап сап менен. Азаматтар намыс коргор күн келсе экен, автомат курал эмес, аспап менен, ай. Тынчтык десең өлкөдө ырас чек арабыз чечишсин. Алса дагы чечишсин, иним, берсе дагы чечишсин. Баткендеги окуя. Кайталанаң электе ханыбыз мөөрүн басып жетишсин. Сайрасын деймин кыргызда салттуу кыргыз аспабы, ырас коргоп турсун мекенди сендей болгон жаштары. Ырас тойго барсаң, иничек торколуу тонду кийгизет, алдыңа тулпар мингизет. Бирок арнап берген тулпарга, билбейм, абака неге киргизет? Ал жагын билбей турамын. Жеткирбесин кудайым бул акындардын убалын, тарката берсин акындар дайым ак калпак элдин кумарын. Эми токтосун атам жөнүндө, көп нерсе турат көңүлдө. Көп нерсең атам кылыптыр кур жашабай өмүрдө. Мөлмөлүмдөй ырлары мөмөсүң ушул атамдын, мөлмөлүм ыры жаңырсын. Тогуз кылым дагы да токомду кыргыз сагынсын. Азыр саясат эмес, кыргызга санаттын үнү жаңырсын. Эй, эй, мал жандуу кыргыз эл элек, мейли малга салык салынсын, андан өтүп ар жагы нанга салык салынсын. Эмнеге жашап жүрсүң деп, мейли жанга салык салынсын. Жок, ар бир кыргыз бул күндө Салымбеков эмес да, салыктан кыргыз арылсын. Баракелде. Эмиң айланайын инибиз, инибиз болбой кимибиз? Жанымда жүргөн үкөмсүң, томпоюмсуң, чүкөмсүң. Агаң келсең алдыңа, ар убакта түтөрсүң. Ак бата берсе калайык, ардактуу иним, көчөрсүң. Батасын бүгүн калкыңдын алайын деп сен келдиң, током барган жактарга барайын деп сен келдиң, ак жылдыз болуп асманда жанайын деп сен келдиң, ак батасын кыргыздын табайын деп сен келдиң. Мааниси бар карасам айтып турган термеңдин, болбосо токтосундай атамдын кадырына жетели. Заманга тийди кереги, залкардын мында кечеги, артынан дайым атанын акын болуп өсөлү. Атам барган жерлерге биз дагы барып көчөлү. Уруксатты берсеңер, биз андан артты көздөй кетели. Аш тойдо бирге жүргөн теңтиш болуп ашык эмес экендей замандашы. Канчалаган элдерден батаң алып, мыктылар болгон экен командасы. Бир келчиң ушул жашоо бул өмүргө, аныктыр экинчи ирет жаралбасы. Ажалдан алып кала албадык атабызды, Алланын тобу деген адам башы. Бирок биз талай кептиң угабыз го, аман болсо келди кемдей замандашың, ай.